Кушубак, мен 92 жашка кирип, сени таппай жүрөм го. Казак туугандар, жардам кылгыла, 92 жаштамын, неме кылышымдын жолун таппай атамын мен. Балам битти эле бала өзү. Анан башка эжелери бар, олар тирилиги менен эч кандай. Балам, сени сагындым, жүдө, жүдө сени сагындым. Мына кеткениңе 5 жыл болуп атат. Сени эшитип атабыз, Казакстанда кой кайтарып жүрөт экен деп эшитип атабыз. Кандай, ыраспы, жалганбы, бизге караңгы болуп атат. Агарда кой бакканың ырас болсо, ушундай өзүң сураныч кылып келсең болбойбу? Мен болсо 92 жашта өзүм илгерки атаң эмесмин, мен баса албай калганмын, вообще эле баса албаймын. Ошо сен кеткенден кийин эле жатып калгам, бутум болбойт. Сени көрүп, бир армандан чыксам деймин мен. О, курулушта иштеген экенсиң, бир акча жөнөткөн экенсиң, ал акчаңды алдым. Бир курулушта иштеген экенсиң го Москвада, ошол акчаңды алганмын. Өзүң жөнөгөндө мен маашетте кыздардан, эжелериңден баары бата алып жөнөткөнмүн го. Андар, ушул баланы энди коюп жиберсеңер, силерден сураныч, коюп жиберсеңер, эми бир кетсин да. Мен 92 жашка кирип, баламды көрбөсөм кандай болду? Өзүм кеткениге 5 жыл болуп атат, 5 жылдан бери көргөнүм жок баламды. Казак туугандар, ырайым кылып бир жөнөтүп бергиле ушу баланы.